Укчу, балам, бул дүйнөнүн сырларын чече билген адамзатты укпадым. Балким, өзүң ой толгооңдо изденип, ал адамды балким бардыр укканың. Эгер билсең, алып барчы чоң ташка, киндик каным тамган жерим айылга. Түн жамынган караңгыда жылдыздар берекесин Теңир чачкан баарына. Укчу, балам, айта турган сөзүм көп, пендечилик адашуулар андан көп. Ат чыбыкты сабалаган балалык, бекер өткөн өмүрүмө арман көп. Өмүр бою мен өзүмдү издедим, кайдан, кантип пайда болдум, билбедим. Чексиз аалам арасына кандайча Чоң Таш деген айыл кантип келгенин. Атаң жакшы десе, ага мактанба, жаман десе, алдырбагын ызага. Жакшым менен жаман жүрөт ээрчишип, ысык суугу бийик жапыс жанаша. Мекен сүйүү, эр намыс деп жүгүргөм, шылдың болуп көктү сүйлөп күлдүргөм. Сүйүү менен аруулукту барктабай, жанып күйгөн жүрөк отун бүлдүргөм. Укчу, балам, өзүм эккен гүлзарды барып көрчү, короо жайды, айылды. Энем сүйгөн гүлдөр жайнап, көрк берип, ойго салып, быйыл сырдуу ачылды. Энем өккөн гүлдөр өсчү жылына терезенин кемегенин жанына. Сирен гүлү эске салып энемди, мас болдумбу быйыл анын жытына? Мас болгонго жыттап ыйлап сагынгам, көөдөнүмө куса толуп кайгыргам. Кызыл көйнөк, ак жоолугун бир өзүн көргөзчү деп бир Кудайга жалынгам. Укчу, балам, энекеден кымбат жок, ал бар кезде жүрөр элем көңүл ток. Аял заттын улуулугу энеде, аял жокто өмүр соолуп токтомок. Энем айткан: «Сыйлагандын кулу бол, эркин сезип, чоң атаңдай жоокер бол. Дүнүйөнүн кулу болбой өмүр сүр, мекен үчүн өлүмгө да даяр бол». Укчу, балам, бар өмүрүң сеники, жашап келген өмүр жолум меники. Ар адамдын жакшы жагын көрө бил, жаман жагын талдап алуу элдики. Атам айткан: «Кудаларды сыйла», — деп, каап сүйлөбөй, таап сүйлөгөн жакшы деп. Текеберлик, кыйын сунуу жарашпайт, кызмат кылып, элге, жерге жашап кет. Энем айткан: «Улууларды сыйла», — деп, каның жаның баатыр элден кыргыз деп. Эл башына кыйынчылык келгенде кан жаныңды аябагын элден деп. Мактагандан сыр билгизбей жолобо, кыйынмын деп миң уктасаң, ойлобо. Жамандарда көрө албастык иштарлык, жаман ойго бир өзүңдү кордобо. Атам айткан: «Үйдүн куту аял», — деп, колдон келсе, өмүр бою сыйла деп. Өмүр жолун бир тукумдун улаары, Кудай берсе, артта калар балдар деп. Мен менсинип кыйынсынба дегеле, оош кыйышың бул өмүрдө тез эле. Бүгүн бар да, эртең жоксуң, шум дүйнө, жакшы болуш кичипейил эмгекте. Энем айткан: «Аскар зоодой ата», — деп, жөлөнөрүң, таянарың Кудай деп. Тер жыттанган ата жыты дар экен, айткан сөзү, кылган иши сабак кеп. Көзү жокто жамандаба бирөөнү, ушак сүйлөп уруштурбай экөөнү. Ар адамды деңгээлине жараша сыйлап жүрүп, коргой да бил өлкөнү. Каап сүйлөбөй, таап сүйлөгүн суранам, тексиздердей кыйынсынба, ук, балам. Ишенерим, таянычым бир Кудай, сенден башка бул сөздөрдү кимге айтам? Кек сактаба, жек көрүүнү кубала, жаман илдет жугуп калса, убара. Жакшы болсоң, эл журтуңдун сыймыгы, атаңа да, чоң ташка да даңаза.